Темирлан Сүйөркулов тазалык ишканасынын кызматкери. Каармандын айтуусунда жаңы жылдык балатыны жасалгалоо ал үчүн чоң жоопкерчиликти жана сыймыкты жаратат. Толкундоо менен балатыны кооздоп жаткан Темирлан мырзанын айтуусунда ал өз жумушун абдан жакшы көрөт. Ошондон улам ба ар бир жасаган ишин кылдаттык жана берилүү менен аткарат. Биз азыркы мына 2 күндөн бери ушул жаңы жылга даярдыктар ушул эменин елканын конструкциясын кечээ тургузуп бүттүк. Бүгүн мына эмесин ветка деп коет, ушунсун жандырып бүгүн буйруса ошол веткасын тагып бүтөбүз. А эртең ошо оформлениясы башталат да. Эртең бүрсү күнү ошо 3-4 күндө буйруса ошол елканын кооздолушун ушу жуманын аягына чейин бүтөбүз. Быйылкы жылга деп орнотулуп жаткан балатынын бийиктиги болжол менен 30 метрди түзсө, ал эми диаметри 12 метр. Учурда Аянтта тазалык жана Бишкек жарыктандыруу ишканаларынын 20га чукул кызматкерлери иш алып барышууда. Жылдын жакшы өтүшү үчүн елканы жасалгоого жардам берип жатабыз. Жаңы жылдык сезимдер окумуш болот го. Менимче элдин баары тең эле жакшы эле жакшы болот дейм. Буйурса. Жылдарыбыз жакшы жылдардан болсун, оңчулук болсун, токчулук болсун, тынччылык болсун. Келе жаткан жыл чычкан жылы болгондугуна байланыштуу Ала Тоо Аянты дал ушул тематикада кооздолуп жасалгаланат. Ал эми Борбор калааны жаңы жылга жасалгалоо иштерине жалпысынан 5 миллион сом каражат сарпталат. Мындан сырткары түштүк магистралында жаңы ачылган ынтымак сейил багына да жаңы жылдык балаты орнотулууда. Анын бийиктиги 15 метрди түзөт. Аянттын ар жак бетинде багы, келе жаткан жылы эми бул багы чычкандын жылы экен, анан кийин ошол сырдын келбетин келтирип бир композицияларды коебуз. Андан сырткары дагы бир жакшы жаңылык, жаңы салынган ынтымак паркына дагы 15 метрлик елканы жасап, өзүбүз өз колубуз менен жасадык. Анткени ошо Бишкек светинин өзүнүн жаңы ачылган цехинде каражаттар бар, темир бар, анан кийин акчаны туура үнөмдөп ошол жерге дагы бир балаты коюп, ал шаардын тургундарына дагы бир жаңы жылдык майрамды түзгөнгө аракет кылып атабыз. Бишкек шаардык мэриясы мыкты жаңы жылдык короо, мыкты имарат жана мыкты жаңы конуш номинацияларына кароо сынак жарыялады. Мындан тышкары 20 декабрдан баштап жаңы жылдык фестиваль старталат. Анда каалоочулар үчүн колго жасалган оюнчуктар жана кийизден жасалган ар кандай жасалгалар сатыкка коюлат. Андан сырткары быйылкы жаңы жылдын дагы бир өзгөчөлүгү баягы чет өлкөдөгүдөй өзгөчө баягы батыш өлкөлөрдө жанагы жарманке, жаңы жылдык жарманкени түзөлүк деп даярданып атабыз. Ушул Курманжан Датканын айкелинин астындагы аянтчасына ушул 20-ларына даярланып атабыз, декабрдын 20-ларына. Анан кийин бир жума 10 күн иштегендей кылып баягы жаңы жылга белектерди, жаңы жылга баягы кадимкидей эле ызык шоколад, ызык кофе кылып ушундай маанай тартуулаганга даярданып атабыз. Эске салсак, жаңы жылдык балатыны орнотуу иштерин биринчилерден болуп 15 ноябрда Ысык Көл облусу баштаган. Алина Бактыбекова, Нурдан Карпбеков, Пирамида.